Урматтуу достор, Бишкек шаары, Кара Жыгачтын өйдө тарабы, Алтын Ордодон 5 сотук жери менен болгон мына ушул беш бөлмөлүү, кызыл кирпичтен тургузулган үй шашылыш түрдө сатылат. Жеринин аянты 5 сотук, узунунан 30 метр, туурасы болсо 17 метрлик. Жалпы беш бөлмөлүү, ички бүт баардык ремонттору менен, мебелдери менен, централдык канализация, газ, суу, свет, бүт баардык коммуникациялары борбордук. Сатыла турган баасы 157 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору болот, ээси менен байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр. Жер аянты кенен, жанында времянкасы бар эки бөлмөлүү, топкасы өзүнчө, андан ары склад бөлмөлөрү дагы камтылган. Бул ушул Алтын Ордодогу экинчи көчө, так дареги Алтын Ордо, экинчи көчө, 83-дарек болуп калат. Тагыраагы Көк Жар, Алматинка, Горький көчөсүнүн кесилишинен күн чыгышты көздөй Кара Жыгач, Кара Жыгачтан кийин эле Туңгучтун кире бериши городской каток. Городской катоктон эле өйдө тарапка 500 метр жүрөсүздөр. Негизги ушу Алтын Ордо, төртүнчү көчө аркылуу чыгып келесиздер. Кааласаңыздар, мына экинчи көчөнүн өзү менен дагы түз чыгып келсеңиздер болот, ушул Горький көчөсү же болбосо учурдагы Анкара көчөсүнөн. Кааласаңыздар, мына бул тарабы кесилиш, түз эле кайрадан Алтын Ордо, биринчи көчөдөн дагы ылдый Горький көчөсүнө түшүп барсаңыздар болот. Үч көчөдөн кийин 83-мектеп жайгашкан, мечит жайгашкан, маршруттук транспорт шаардын бүт баардык булуң бурчуна аябай ыңгайлуу. Күн чыгыш тарабыбыз Туңгуч, ылдый тарабы Кара Жыгач, батыш тарабы Көк Жар. Мына ушул сонун локацияда жайгашкан. Четинен көрсөтүп берейли. Бул тарабы бүтүн тосулган, мына тарабы гараждын кире бериши. Гараж учурда навес боюнча турат. Анан киргенде бул тарабында ушул 12ге 9 размериндеги бышык түшкөн үй, үйдүн артынан 1 метр аралык. Бул тарабы жашылдандыруу аянтчасы, төрт чарчы пескоблок менен тосулган. Мына бул тарабында навестери жайгашкан. Анан үйдүн ички шартыны дагы көрсөтүп беребиз. Ага чейин мына бул огород тарабын бир катар көздөн кечирип коелу. Топкасы, бүтүн жылууланган трубалары түз эле ушул ички беш бөлмөнү жылытат. Мына бул оң тарабы, бул жагы времянка өзүнүн кухнясы менен, сол тарабында дагы бир бөлмөсү бар. Ал жагына дагы жашасаңыздар болот, отопление бүт баары киргизилген. Бул дагы ушул бышкан кыш менен тургузулуптур. Андан бери жагы, мына бул жагы өзүнчө бир склад, бул тарабы ушул жашылдандыруу аянтчасы, бак дарактары, сырткы ажатканасы, бүт баардыгы орнотулган. Анан мына бул тарабы болсо көмүркана, отункана, центральный таза суу дагы бар. Мынакей, напору дагы жакшы, аябай сонун чыгат. Анан үйдүн күнчыгыш тарабынан көрүнүшү. Үйдүн фундаменттери бийик, үстү металлочерепица менен жабылган. Бул тарабынан туурасы 9 метр, узуну 12 метрден бир аз ашуунураак. Ушул үй 157 000 доллар кеми бар деп сатууга чыкты. Кызыл китеби, договор купля продажа, техпаспорт колдо. Эгер алам десеңиздер, ээси менен чалып сүйлөшөсүздөр, бүт баардык шартыны көрсөтүп беребиз. Кире бериш мына бул тарабы бут чечме жайы, прихожка. Киргенде мынакей маңдайда шкафтар орнотулган, чугунный отопление, батареялары. Андан бери коридор, сол тарабында болсо бул жагы санузел бөлмөсү, аябай кенен, душ кабина, раковина, унитаз, бүт баардыгы ушул жака орнотулган. Андан бери маңдайдагы бөлмө, бул жагы ТВ зонасы менен стол, стул, чай ичүүчү бөлмөсү, кухня. Бул тарабында кухонный гарнитуралар бүт баардыгы орнотулган. Мынакей муздаткыч, микроволновка, духовка, газ плита, жылуу суу, муздак суу, бүт баардыгы үйдүн ичине киргизилген. Так, потолоктору гипсокартон экен. Андан бери жүрсөңүздөр, мынакей ар бир бөлмөдө өзүнүн вытяжкасы бар экен, коридордо дагы бир вытяжка. Мына бул тарабы чакан болгон дагы бир спальный бөлмөсү. Так, андан бери мына бул тарабында дагы детский бөлмө бар, эки спальный кровать орнотулган, чугунный отопление, батареялары. Бул жагына кирсеңиздер, бул жагы дагы бир өзүнчө спальный бөлмө, чаканыраак, өзүнүн мынандай комплект эмеректери менен, гипсокартон потолок, бийик, полдору жыгачтан. Так, андан бери жүрүңүздөр, мына бул тарабында дагы бир бөлмөсү бар. Бул жагы кененирээк болгон зал бөлмөсү, стол, стулдары менен, эки тараптан терезеси калтырылган. Ушул 5 сотук жер аянтындагы 12ге 9 размериндеги үй шашылыш түрдө сатылат. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Көчөлөрү үйгө чейин 200 метрге чейин толук асфальт басылган. Суу, свет, жарыктандыруу, интернет, газ, канализация, бүт баары борбордук. Биз кызматта болдук. Ассалому алейкум.